Арыбаңыздар, достор, салам алейкум. Каракол шаары, Токтогул Жакупова көчөсүнүн кесилиши. Мынакей, ушул домдон экинчи подъездинен, төртүнчү этажынан квартира сатыкка чыгып атат. Бул мына центрибизга жакын жайгашкан үй. Бул жерде борбордук мечит, университеттер, анан маңдайында өзүңүздөр билгендей эле Горький мектеби. Мынакей, азыр силерге подъезддин ичин көрсөтүп, үйдүн ичин көрсөтүп берели. Кимге жаккан болсо, чалышып алсаңыздар болот. Мына, подъезддин ичи таза, жакшы экен, жаңы сырдалып каралган. Мына, достор, 43-батир экен, түп түз киресиң. Киргенде эле ана сол жагында ушундай чоң зал. Эми үйгө косметический ремонт керек экен. Мынакей, терезесинен аркы Токтогул көчөсү сонун, жакшынакай көрүнүп турат. Анан бул жерде мына азыр кухнясын, анан балконун да силерге бир көрсөтүп берели. Кухнясы бар, балкону. Мынакей, балконунан Горький мектептин оң жагында болуп калат. Бул медучилищанын общежитиясы. Үй кирпич үй. Эми бул жерден эми силерге алган киши өзү бир сыйра ремонттоп алышы керек. Бул жерде санузел, ваннасы. Бул жерде ушундай кладовкасы. Баасын кызыгып сурагандар болсо, достор, 33 000 доллар деп ээси айтып атат, бирок чалып сүйлөшсөңөр, соодалашуу болот дейт.